Бишкектин четиндеги Чүй облусунун Аламүдүн районуна караштуу үлүш жерлерге тигилген Колпунайдын көчөтүнөн алгачкы түшүмдөр жыйнала баштады. Нуржигит чакан 50 сотук жерге тиккен Колпунайынын быйыл 2-нче жылы терип жатат. Өткөн жылы жаңы отургузганына байланыштуу түшүм бир аз азыраак болгон, а бул жылы болсо мол болоруна үмүт артууда. Азыркы тапта өзү башына туруп, ата-энеси, келинчегин кошуп алып жаңы бышкандарын терип жүргөн чагы. Кол кабыш кылуу үчүн аксынын Ак жол айылынан туугандарынын балдарын алып келип алган. 50 сотуктан 10 чака жакшылап терсек андан ашпай атат. Эми ашат буюрса. Эми бул масса маалында жакшы эле болот. Анан азыр массага түшө элек да. Жаңы башталып атат. Жер аренда. Жерге аренда төлөйбүз, сууга төлөйбүз. Бул жерде жумушчуларга төлөйбүз. Канча жумушчу жалдап иштейт? Эми жумушчу ишке жараша болот да. Мөмөз көйгөндө көбүрөөк алабыз. Азырынча аз эле. 100 гектар жерди ижарага алып 20 адам иштетет. Гектарына жараша ижара акысын төгүшөт. Маселен, 50 сотукту өздөштүргөндөрү жылына 10 000 сом, жери чоңураактары андан жогору төлөшөт. Маатышым. Карантинге карабай иштедик, мынакей кылдык. Дыйкандардын арасында бул иш менен узак убакыттан бери алектенип, кыңгалып алгандары дагы бар. Алар үчүн Колпунай үй бүлөлүк кереше. Тапкан пайда менен кем карчын толуктап, там салып, уну алып, уул үйлөнткөндөрү бар. Колпунайдын эвин тапкандар жарым гектардан эле жылына 100 000 сомдон кем эмес пайда көрүшөт. Бизде эми бүгүн баштадык, ама азыр бул жагы 13 чак болду, эми кеч обедке чейин кизи ушундай болду да, анан кийин дагы теришет кечке чейин. Анан кийин Кудай кааласа кечке чейин кизи түшөт го, бир 20дан 20 чакадан ар жака. Анан жакшы абдан түшүмүбүз абдан мол. Эми албетте баягы көйгөйлүү маселелер бар ушу бизде. Ушу мунагу сыртка алып чыгып саткан маселеси. Азыр мунагу дыйкандардын баардыгы аракет кылышып атат ушу мунагу өткөзүш маселеси. Ушу жогору жактагы башчылар жакшылап аракет кылып, ушу мына Казакстан, Россияга ушул жактардын жолдорун караштырып беришсе. Дыйкандар алгачкы түшүмдү аларман болсо жеринен, болбосо базарларга барып соодалоодо. Чакасын 350-400 сомдон, килограммын 70-80 сомдун тегерегинде беришүүдө. Бул нарк былтыркыга салыштырмалуу төмөн. Өткөн жылы Колпунай жаңы чыкканда эле чакасы 500 сомдон, килограммы болсо 150 сомдон сатылган. Арзандыгына карабастан жер ээлери ушусуна топук кылышууда. Алар июнь айында Колпунай мол түшүм берет деп болжошууда. Ошондо чек аралар ачылып, баасы да көтөрүлөрүнө фермерлер үмүт артып турган чактары. Түшүм жакшы эле болуп атат, бирок азыр мына чек араларга байланыштуу баасы бир аз арзан болуп атат. Баасын азыр 80-90 болуп атат килограмм. Кээде 100. Бирок ал арзан да, башталышы арзан. Анан аркасын көрөбүз буюрса. Алгачкы жыйымда эле нарктын төмөн болушунун себеби бар. Жылда бул маалда сырттан кардарлар келип, ортомчуларсыз жеринин сатып алып кетишчү. Быйыл карантинге байланыштуу чек аралар жабык, андыктан дыйкандардын продукциялары ички базарда гана сатылып жатат. Негизинен Кыргызстандын Колпунайлары Орусия жана Казакстанга экспортолот. Дүйшөн Шаршембеков, Калыбек Абдымамутов, New TV.